Атайын ат арытып жолга артып келдим. Жаратканга шүгүрлөрдү айталы. Аман эсен көрүштү насип этти. Мен чындап тилек кылдым эле ушу көк жаактагы аскер бүлүгүнө келейин деп. Бирок тилек кылганым канча болду? Балким жарым жыл болду, балким андан да мурдараак ушул сунуш болгон эле. Бирок тилекке жеткизген бул Алла Тааланын чоң жакшылыгы. Канча адамдар тилек кылат, бирок таңга жетип, кечке жетпей калат. Канча адамдардын бир ай кийинки, бир жыл кийинки тилектери бар эле, бирок кечке жетип таңга жетпей калат. Тилеген иштерге бир күн калганда өтүп кеткендер бар. Асанкалы Керимбаев деген белгилүү оюнчу бар. Кызы турмушка чыкканда кызын узатып коюп, кызы кайын журтуна барганча өтүп кеткен экен. Ошон үчүн аман эсен көрүштүк, ушуга Кудайга шүгүр дейли. Көрүшкөндүн өзү чоң бакыт. Мен жакында бир жерде эс алып отурсам, кичинекей кыз бар экен. Эртерээк төрөлүп калыптыр. Адам эртерээк төрөлгөндө 6,5 айлыгында. Чоң баласынын буту сынып калып, ошо кыжылат болуптур. Анан көтөрбө десе болбой, бала ыйлайт да. Ошо мезгилде апасы көтөрүп коюп, төрө терте башталып кетип, ошондон кыздын көзү жетилбей, кулагы жетилбей төрөлгөн болот экен. Ошо мезгилде туура багыт, туура кам көрбөсө, бала ушундай болуп калат экен, көзү көрбөй калыптыр. Ушунчалык жакшы үй бүлө, биригем дүйнө. Бирок мен айттым, кызыңар бактылуу болот. Келечекте көрөсүңөр, мен деген жигиттер колун сурап келет. Бизде Дастан Бекешев деген депутат бар. Кеп көздө эмес экен, кеп көкүрөктө жөндөмдө экен. Кудай кааласа, Алла Таала бул жагынан бербесе, башка 1000 жагынан берет, кыжатпоо болот экен. Көздүн көрүп турганы чоң бакыт. Бул жака эмне үчүн келдиңер? Ден соолугуңар чың болгон үчүн келдиңер. Бул жака эмне үчүн келдиңер? Тандалып келдиңер. Канча адамдар аскерге барам дейт, канча экзамен тапшырат, канча суранат, канча жалынат, бирок келе албайт. Анткени Алла Таала бир жагынан үзү берип койгон. Ошон үчүн ушунчалык шүгүр айталы. Өзгөчө шүгүр айткыла, адамда бир мекен бар, бир өмүр бар. Бир өмүрдү аябай бир мекенди коргоону келип атасыңар. Мындан өткөн чоң сыймык жок. Бул жакта келиндерим турат, балким жеңелер турат. Ушунчалык сыймыктаныш керек, анткени булар баатырлардын жубайлары. Жаныңдагы адам манас болсо өзүңдү каныке сезесиң. Канча адамдарга жалынып жалбарып тармия келе албайсың. Анткени бул жакта өмүр коркунучу бар. Бул жакта мекенди коргоо милдети бар, вазифасы бар. Биз аз келе атканбыз. Бизди бул жака силердин командирлериңер алып келди. Алдыда машина менен ошолор баштап келди. Бир убакта силердин командириңер машинаны токтотту. Аркасында биз да токтоп турдук. Эмнеге билесиңерби? Тигил жактан процессия келептир. Процессияны билесиңер. Бир адам каза болуп калган. Андан кийин кичинекей жүк ташыган машина бар эмеспи? Эмне деп коебуз? Портер. Ошо портердин үстүндө ак калпакчан кишилер келаткан эле түшүнөсүң, аркасында машиналар коштоп. Ошону көрдү дагы бизди баштап келаткан силердин командириңер машинасын токтотту. Мен ойлодум, эмнеге токтотту деп. Кете берсек деле болот эле, эки машина батат болчу, бирок ал токтотту. Мен эки нерсени түшүндүм. Биринчиден, акыркы сапарга узатып бараткан кишиге болгон сый урмат. Экинчиден, силердин командириңер өмүрдүн, жашоонун кадырын аябай жакшы билет. Кайсыл адам аскерге келет? Кокус мекенге коркунуч келсе, кол салса, биринчи төшүмдү тосуп чыгам деген адам аскерге келет. Мени бул жака чакырган племянник деп коет иним. Армияга баратканда эмнегедир ушунчалык сыймыктанып көзүмө жаш келди. Ушул жерде отурат араңарда. Чоң энеси ушунчалык сыймыктанды, өзү барам деп атат деп. Эгерде барбайм десе, мага кайрылса, бир оз айтып коюңузчу десем, эмне болот эле? Ошондо да айтат болсом, барып келбейсиңби деп. Такыр болосо айла жок айтышка туура келет эле. Бирок өзүм барам деп атат деген сөз ушунчалык мени ыраазы кылды. Апа дедим, сиздин каныңыз, сиздин тукумуңуздан чыккан бирден бир баатыр болуп атат. Батаңызды бериңиз дедим. Эч кызалат болбоңуз. Анткени көпчүлүк армия дегенде эле ушунчалык кыйынчылык түшүнөт экен. Советтер Союзунун учурунда морпех деп коет, туурабы? Морфлот. 3 жыл болчу экен. Башкаларда 2 жыл болгон. Кийин эле 1 жылга түштү бул жакта. Дегенде 1,5 жыл болчу. Кыргызстанда. Мен дейт морпехке түшүп калдым дейт, бирөө айтат. Анан 3 жылга барат экенмин, айла жок. Өзүм каалаган эмесмин дейт. Тияктан өздөрү бөлүштүрөт. Силер деле ойлодуңар да каяка барам деп, туурабы? Каяка чакырылам, кайсыл войскага барам деп ойлоносуңар да. Көрсө морпехке түшүп калыптыр, 3 жыл кызмат кылат экенмин дейт. Кызмат болуп кеттим дейт. 2 жылда келсе мен 3 жыл жүрөт экенмин да, дагы деңиздердин түбүндө, деңиздердин үстүндө, ата бабам деңизди көрбөсө, кургак жерден болсом деп кызмат болуп бардым дейт. Барганда политрук деген бар экен дейт. Аябай бизге мотивация берди дейт. Барганда эле айтты дейт. Ребята, приехали на 3 года. Я вам скажу, зима, лето,
Зима, лето. Здравствуй, мама, вот и я. На этом ваша армия, ваша служба заканчивается деп койду дейт. Ошо бир ооз сөздөн кийин ушунчалык дух көтөрдү дейт. Болгону зима, лето, зима, лето, зима, лето. Анан эле апамды көрөт экенмин. Ошон үчүн татаалдаштырбагыла. Жөнөкөйлөштүргүлө. Бирөөнү кыжылат кылбагыла, көңүлүн көтөргүлө. Илим үйрөткөндө да ошол, дин үйрөткөндө деле ошол. Сен физматка баратсаң, физика, математика аябай татаал. Высшая механика, высшая математика деген бар, вышмат деген бар. Алгебранын акыркы жетишкендиктер ушунчалык татаал. Анан кийин формулалар аябай кыйын десем, окугуң келбей калат. Сен деле адам окуган жер болбосо. Армияга баратсаң, ал жакта дедовщина деген бар. Курсагың тойбойт, тигил эле, бул эле, эртең менен эрте турасың. Курсагың ач болот, чарчайсың, чалыгасың. Жакта командирлер сен аябайт деген болсо, адам деле келбей койушу мүмкүн. Жеңилдештиргиле. Силердики зима, лето, зима, лето, зима, лето эмес, булардыкы лето, зима, вот и все. Анан здравствуй, мама, здравствуй, папа, вот и я. Силерди узаткандар аман эсен тосуп алсын, бул чоң бакыт. Силерди аман эсен көргүлө, ал да чоң бакыт. Ушуга чейинки кадырын билбегендердин кадырын билип атасыңарбы? Апаң байкуш тамак жасап берип, жеп ал десе болбой чыгып кетчү, мен жебейм. Жеп алчы деп суранса, анан келем дедим го деп коркулдап. Бул жакта офицерлер антип кетпеген? Жеп ал, жанан келсең ырыстык берем деп атабы. Ар бир нерсени убагында кылбасаң ийгиликке жетпейсиң. Эки нерсе адамды ийгиликке жеткизет. Биринчи тартип, тартиптен да өткөн нерсе бар. Бунун аты өздүк тартип, самодисциплина. Бул жакта тартип бар, анткени командирлер көзөмөлдөйт, офицерлер көзөмөлдөйт. Ушул нерсе силерге сиңип калсын, кийин жашооңордо самодисциплина болсун. Үйгө барганда кийин бир эле командир болот силерге. Бардыгына көзөмөлдөп, тартипке салып турган. Ким билесиңерби? Аялыңар. Апаңар эркелетип ийет. Атаңарды өзүң бил дейт. Аял, мен деле эл кийгенди кием, эл ичкенди ичем, мен деле машина мингим келет. Давай иште дей турган аял болот. Бутуң усуну уктап жатып көрчү, атаңарды апаңар эмне кылды эле? Жата бересиңби кечке? Түкүнчени кара, муну кара. Эң чоң мотивация аял. Андан кийинки чоң мотивация бул өлүм. Адам өлүмдү ойлогондо кадимкидей кыймылдай баштайт. Өлүмдү ойлогондо жаман нерселерден баш тарта баштайт. Бирөөнү тонойм, бирөөнү өлтүрөм, бирөөнүн жерин алам, бирөөгө зулумдук кылам деген адам өлүмдү ойлогондо бир күн өлөт экен, ушунун баары калат экен, бирок мен кылганым акырете жооп берет экенмин деген ой келет дагы, ой башкача болуп калат. Бир адамга сен жамандык каалап жүргөнсүң, тирешип жүргөнсүң, душман болуп жүргөнсүң, бүгүн кичидей ол өтүп кетсе, сөгүн карап отуруп арман кылат экенсиң. Кадимкидей арман кылат экенсиң. Ушуга мен эмнеге теңелдим экен? Өлөрүн билгенде жакшы эле мамиле кылат элем го, кечирим сурап коет элем го. Ошон үчүн бир падыша бирөөгө жазган экен, өлүктүн баласы өлүктөн, өлүктүн баласы өлүкөдөн. Ушул нерсени унутпагыла. Өмүр ушунчалык кымбат нерсе, бирок силер даяр турасыңар мекең үчүн ошону бергенге. Бул солдат болуп, форма кийген башка нерсе. Мен да убагында армиядан келет эле биздин аскерлер. Аскер эмес, агаларыбыз. Анда Советтер Союзунун армиясы болчу. Келгенде эсиңиздерде барбы? Бирөө шляпасын алып кетет эле. Бирөө фуражкасын, бирөө тельняшкасын, бирөө значогун. Ошолорду бөлүп кетип, анан эртеси шадыраңдап көчөдө басып калат элек. 1, 2, 3 деген эмнени түшүндүрөт баягы? Значок. 1, 2, 3. Я. 1, 2, 3. 1, 2, 3, анан 3 бар, 1 бар, 2 бар. Бул эмне экен десе, мен тай экемке. 1 эмне десе, ошо бүт армия боюнча жарыш болгон экен, биринчи чуркап келиптир да мактанып коет эле. Көрсө бизди кыйнап отурбай эле ошентип койчу экен да, мен экинчи келгем, үчүнчү келгем. Карасам бүт бардыгы эле биринчи, экинчи, үчүнчү келген биздин айылдан. Аябай мактанат эле. Баргандардын бардыгы азыр болсо силерде YouTube бар, видео бар, жыргайсыңар. Бизде ким армиядан келсе ошол аябай звезда болот эле. Эмнеге билесиңерби? Төшкө чыгат элек да кой кайтарганча сөзүн угат элек. Мен ошондо барып армияга барганда дедовщина бар экен, мен деттен корккан жокмун. Бир чечен бар экен, баарын башкарат экен, аны менен адин чыгып бир бажам түшүп калды дегенди баштайт болчу бар. Карап көрсөм арыгы деле келип алып отуруп алып, аны бир коюп түшүрүп койгон. Семизи деле бир теп жыгыта койгон. Бардыгы көрсө ошол жакшы нерсе экен, адамдын духун көтөргөн. Бир гана спортсмен бар болчу биздин айылда, өтө жакшы спортсмен болчу, ошо айткан. Бардыгы уруп келиптир, бир эле мен топок жептим 6 ай бойду. Алардын сөздөрүн угуп отуруп, мотивация алып, мен да армияга барганда деп чыгат элек. Биздин геройлор ошол жактан келгендер айтып келген балдар болчу. Бир татар бар эле, боксер болчу, андай болчу, бир чечен бар эле, барес болчу, мындай болчу дегендерди угуп алып, ошондой болсок деген ой болот эле. Азыр андай болбой калды, бүт бардыгы соткага кирип кетти, бүт бардыгын соткадан көрсөң болот. Биздин заман жакшы болчу.
Сөз угат элек, азыр сөз укпай калды. Азыр жаш балдарга да жомок айтып берсең, башыңды оорутпай, видеодон коюп бер дейт, туурабы? Мурда алып кара куш дегенде, алып кара куш кандай болот? Эки канат, эки тоого жетет экен, ушунчалык чоң болот экен. Адамдын фантазиясы ой иштейт эле, азыр андай болбой калды. Жаш балага алып кара куш десең, покажи мне дейт, телевизордон көрсөтүп берчи дейт. Мээсин иштетпей калды, фантазияны иштетпей калды. Силер ушул жагынан да алдыга кеткиле. Силерге фантазия аябай керек. Неге билесиңерби? Анткени аскер адамына сураңыздар. Жалаң эле мылтык аткан кереги тийбейт, стратег болуш керек. Акыл керек, билим керек. Согуш таласында эки эле нерсе бар. Же качасың, же кубалайсың. Дагы бир позиция бар. Керек учурга чейин выжидательный позиция деп коет, туурабы? Буйрук берилгенче күтүп отуруш керек. Бардыгына сабыр керек. Бирок бир сөз бар. Качкан жоону катында жеңиптир деп. Качканда моралдык дух түшөт, ишенич жоголот, өлбө жаным өлбө, бир гана өзүңдү ойлоп каласың. Ошон үчүн кууган, анан жеңген армия бололу. Кеп санда эмес, кеп сапатта. Биринчи пайгамбар алейхиссалам согушун карагыла. Болгону бир 300 адам, тиякта миңдеген адамдар. Ким жеңген? Ынтымактуу команда жеңген. Бирине бири ишенген команда жеңген. Атакада, согушта жалаң эле мылтык атканды билгендер же булчуңдулар эмес. Командирге болгон ишеним өтө маанилүү. Бири-бирине болгон ишеним өтө маанилүү. Эмне үчүн мен айтам, дайыма ынтымак болгула, бириңди бириң сыйлагыла. Кээ бирлер бар. Бирине бир зулумдук кылат, күчүнөн пайдаланат. Анткени мурда машыгып келген, бул машыккан эмес. Уруп коесуң, кордоп коесуң. Анан айтат, эгер согуш болсо, колум автомат тийсе, душмандан мурда ушуну атам дейт. Ошого жеткизбегиле. Үлбүргөн гүлдүн да 3 ойлончу күчү бар деп коет. Чөптү кордосоң көзгө саят деп коет. Эң батасы кимдики тиет? Корулган кишинин батасы тиет. Атанын балага батасы тиет. Мусафир кишинин батасы тиет. Орозо тутканда орозо, ооз ачардагы бата тиет. Адилеттүү падышанын, бийликтегилердин батасы тиет. Анан кор болгон кишинин батасы тиет. Бирөө жарым күчтүү болуп, анча-мынча корду көрсөтпөгүлө. Ар жакка барып, колуң сыңырдап койсо ошол болуп калышы мүмкүн. Эчтеке дебеген күндө деле жүрөгү муздап калса ошол берген каргыш. Апасы келип көзүнөн билет баласынын. Балама кордук болуп атыптыр деп. Бирок сураса айтпайт, эркек айтпайт негизи. Бирок баары сезип коет. Баламы ушул акыбалга алып келгендер жакшылык көрбөй калсын деп дуа кылып койсо ошол да тиет. Ошол үчүн айтат, бул бат алган, бул каргыш алган. Каргыш алган адам башка жетпеши мүмкүн. Мылтык жетпейт, ок жетпейт, ит жетпейт, душман жетпейт, бандит жетпейт. Бирок каргыш жете турган нерсе. Каргыш окопто чыкканга карабайт. Каргыш Дубайга кеткенге карабайт, акыры жете турган нерсе. Каргышка калбагыла. Кара, бул сенин тагдырың. Бирөө таластан келди. Бирөө өзгөндөн келди. Бирөө лелектен келди, бирөө баткенден келди, бирөө алайдан келди, бирөө тоодон, бирөө чөлдөн. Бирок баардыгыңар бир жерге келдиңер, бул силердин тагдырыңар. Бул чоң бакыт. Мен дос табыш үчүн эл кыдырып жүрөм. Кудай Таала досторду топтоп берди. Эмне үчүн Гарвард университети аябай кыйын? Себеби Гарвард университетинин кыйындыгы бүтүрчүлөр бирин-бири колдойт. Силер да бул жактан кеткенде бириң-бириң издегидей болуп кеткиле. Бириңди бириң колдогудай болуп кеткиле, бириңди бириң сагынгандай болуп кеткиле. Азыр сыртыңарды салышып, душмандык кылып, бурушуп, күчүңөрдү көрсөткөндүн кереги жок. Балким ошол сенин келечекте кудаңдыр. Эч кимде корду көрсөтпө деген бир сөз бар. Чыныгы спортсмендер, мына командирлер менен жалган айтып турбайт. Эч качан күчүн пайдаланбайт экен, туурабы? Бир генерал бар. Мурда КГБда иштеген. Альфаны башкарган. Артур Медетбеков деген. Ошол убакта эле чемпион болчу экен рукопашка боюнча. Жакшы мушташат дейт. Менин жанымдагы Айжигитов Султанбай деген аксакал киши бар, ал да иштеген ошол тармакта. Жалгыз өзү эле 10-15 адамды жолу урат болчу дейт. Бирок ошонун бир сыпаты бар эле, көчөдө мас тийсе да теңелбейт эле дейт. Бирөө келип жаккаласа деле кечирип койчу деп кете берет эле дейт. Ошого үйрөнгүлө. Эвандер Холифилд деген боксерди билесиңерби? Ким билет? Кол көтөрүп койгулачы. Азыр эми жалаң Хабибти билип калбадыңарбы? Холифилд аябай легендардуу, Майк Тайсонду жеңген. Бастер Дугласты жеңген. 2-3 салмак категориясы боюнча дүйнөнүн чемпиону, Олимпиаданын медалисти. Ошол киши эмне үчүн бокска бардым десе, мени кордошот эле дейт. Тебет болчу, урат болчу, зулумдук кылат эле. Анан ошолордун сазайын берейин деп бокска бара баштадым дейт. Бирок таң калыштуу дейт. Мен бокс үйрөнө баштадым, күчкө толо баштадым. Канчалык күчкө толгон сайын байгылардан өч алгым келбей калды дейт. Ургум да келбей калды, теңелгим да келбей калды дейт. Адам канчалык бийик болсо, Алла Таала ошого жараша күч берет. 2-3 күн качалкага барып алып тейтеңдегендер эч качан ийгиликке жетишпейт. Мен бир дегенди байкадым. Кыргызстандын чемпиондору бар, Акжол бар, Жоламан бар, Айсулу бар. Бардыгы менен сүйлөшүп көрсөңөр, ушунчалык адамгерчилиги жакшы. Жан дүйнөлөрү бай. Аларды көчөдөн көрсөң, мындай чемпионду ойлобойсуң. Кичипейил өткөндө бир жерде чай ичип отурганмын. Анан көп эле чай ичкенбиз.
Чыксам, акчаны албайт. Не болду? Бирөө төлөп кетти. Ким төлөп кетти? Атымды айтпа деди. Биз болсо мындай төлөп коюп, мен төлөп коюм деп кетебиз, кандай эмес, атымды айтпа деди. Ким болду экен деп туруп анан эстедим, кафедегилерди эстеп отурсам, ак жолду көрүп калгам. Муну кылса бир ак жол кылат дедим. Батырдын сыпатын көр. Айтып койгула деп да айтпаптыр, айтпагыла деп суранып келиптир. Тигилер аманатка бекем балдар экен, такыр айтпайт. Ойлонуп отуруп анан кийин ак жол эмеспи десем, күлүп туруп, айтпа деген деп кала берди. Мына адамдык сыпат, мына батырдык сыпат. А биз не кылып атабыз? Бирке жакшылык кылсак, ошону дагы соткадан чыгарып коюп атабыз. Бир бечарага акча берсек дагы, мына биз жардам берип атабыз деп. Сенин берген садагаң кайсыл? Жардамың кайсыл? Анын абийириң кетирип койгоның кайсыл? Кудай бирөөдөн суратпасын. Ким сурайт? Муктаж болгон адам сурайт. Өзгөчө эркек кишини суратпасын. Ошон үчүн бирөө сурап келсе эч качан айтпа, колуң жакшы экен го, бутуң жакшы экен го, алсаң аман экен го, эмнеге сурап атасың? Иште деп айтпагыла. Балким чындап муктаждыр. Арак ичет деп ойлосоң, мейли нан алып берейин де, чай алып берейин де, суу алып берейин, кока-кола алып берейин де, акчаны бербе. Бирок башка чүр болсо, жүрөгүңдөн чыккан бирдекени бер, такыр иштегең жок болсо, батаңды бер, жылуу сөз менен кошош. Анан иштебейсиңби деп айтпагыла. Жараткан эч кимди суратпасын. Депутат болуп туруп бизде деле муктаждык болот. Хандын үйүндө туз кемтир деген сөз бар. Ошон үчүн батырларым, силерди көргөнүм аябай кубанычтамын. Бул бир мүмкүнчүлүк. Көрөсүңөр го, ушул жылдарыңар текке кетпейт. Ким эгерде ниетин оңдоп келсе, азыр рахат алып атат. Ким эгерде башка ниет менен келсе, кыйналып атат. Кээ бирлер бар, эмнеге армияга келесиң десе, келечекте прокуратурага иштейм, мага военный билет керек дегендер бар. Милицияга иштейм, ошон үчүн келгендер бар. Сен ал үчүн келбе, сен жараткан үчүн кел, мекен үчүн кел. Азыр ар бириңерге бата кетип атат. Эмнеге билесиңерби? Анткени Тажикстан менен болгон окуя бизге мекенди коргоштун кадырын билдирди. Мага көлгө барсам бир аябай жакшы жигит бар. Ушунчалык жакшы жигит бар, атын айтпай эле коеюн. Айта берейинчи, Жолдош деген мыкты жигит. Биз дейт, айылдагылар топтолуп алып деп жөнөдүк дейт. Биз дагы барып согушуп келели, мекенди коргоп келели. Бирок жөнөп барат ойлосок дейт, эчтеке билбейт экенбиз. Же мылтык атканды билбейбиз дейт. Же мылтык топтогонду билбейбиз дейт. Же октогонду билбейбиз дейт. Мындай караганда барып жөн эле мишен болуп келет экенбиз дейт. Ошого элди журту да үйрөтпөйсүздөрбү дейт. Карагыла, алар караганда силердин бааңар 10 эсе 1000 эсе бийик болот. Мекенди ким коргойт дегенде мен дейсиң. Колуңа куралды берсе, анын акысын бересиң, пайдаланганды да билесиң. Катырга турганды билесиң, баш ийгенди билесиң, стратегияны билесиң, окоп казганды билесиң, кайда бекинди билесиң, бекинүүнү. Тактикалык адамдарды, ыкмалардын бардыгын билесиң. Сенин деңгээлиң такыр башка. Илгери бирөө айтты эле. Баласын айткан экен, апаңа үйлөнүш үчүн балам 3 жылымды кетиргенмин. 2 жылымды кетиргенмин. Неге десе армияга барып келгенмин деп. Мурда армияга барбагандарга кыздар тийгиз келген эмес экен. Бир жери бир балекети бар деп коркуш жеген. Ушунчалык сыймыктанасыңар, азыр ойлогондор бар да, неге убакыт кетирип атам, андан көрө окусам болмок, Россияга барсам болот, Кореяга барсам болмок. Бул күндөр өтөт, өткөндөн кийин ушул күндүн кадырын билесиң. Башкалардын алдында жүзүң жарык болот, башың бийик болот. Өзүңгө болгон ыраазычылык менен өтүп кетесиң. Мисалы адам 100 жылга чыгып өтүп кетти, 100гө чыкканда өтүп кетти. Аркасынан не деген сөз калат? 100гө чыкты, өтүп кетти. Эмне болду? Мал бакты, мугалим болуп иштеди. Силердин өмүрүңөрдө дагы бир пункт бар, армияда кызмат кылган деген. Балдарга айтып берсеңер да окуяңар көбүрөөк болот. Азыр деле барсаңар силердин сөзүңөрдү көп адамдар угат, анткени окуяңар бар. Муну менен таанышкан, бизде мындай деген бала бар болчу, Түкүнчү деген командир мага жакшы нерселерди үйрөткөн депчи. Ошого ниетти оңдоп келгиле. Анткени мекен коргош бул парз. Мекен коргогон адамдын басканы, турганы, уктаганы, жегени, ичкени бардыгы сооп. Эки түрдүү адамдын көзү тозоготун көрбөйт дейт. Кудайдан коркуп тобо кылып ыйлаган көз. Түндөс туруп ыйлагандар бар го, Кудай, ката кылып койдум, кечир мени, баягында жаштыкта билбей кылыптырмын. Иштеп жүргөндө акысына кирип коюптурмун. Алла Таала мени кечир деп ыйлагандар бар, чындап ыйлагандар бар. Сүйгөнүңдү эстеп ыйлаш оңой. Өлүп калган атаңды эстеп ыйлаш оңой, бирок Кудайдан коркуп ыйлаш аябай кыйын. Ишенбесеңер, ошентип көргүлө. Ошон үчүн айтат, көз жаш 300 жылдык жолдон келет дейт. Ал деле конок. Мына дүйнөнүн океандары тозоктун өтүнө өчүрө албайт дейт, бирок Кудайдан коркуп ыйлаган көз жаш бир тамчы болсо тозоктун өтүнө өчүрөт дейт. Ошол көз тозоготун көрбөйт дейт. Экинчи, мекен четинде туруп, элим журтум аман болсун, мекениме эч ким кол салбасын, бейпилдик, коопсуздук үчүн кызмат кылып берейин деп уктабаган көз тозоготун көрбөйт дейт. Сенин көз карашың ошондой көз караш. Бул командирлердики ушул жолду тандап алган, булардын укмуш башка, булардын деңгээли такы башка. Акыретте балким амал таразасы салынган мезгилде эң чоң арманы бир ушул болушу мүмкүн. Кап мен деле мекенди коргоп койсом болсо керек.
Элеман өтүп кетти өткөн жылы. Чолпонбай Төлөбердиев кетти. Дүйшөнкул Батыр кетти. Мекенди коргогон канча адамдар кетти. Азыр биз арман кылып атабыз, ыйлап атабыз, бирок акыретке барганда алардын даражасы такыр башкача болот. Шейиттик даража, мекенди коргогон даража. Көз өтүп кетсе да атасы башын көтөрүп жүрөт. Мен Элемандын атасымын. Көз өтүп кетсе да атасына шарапаты тиет. Элемандын атасы деп аны сыйлайт, урматтайт, төргө өткөзөт. Устукандын эң мыктысын берет, эң чоңун берет. Аялы да сыймыктанат, Батырдын аялы да. Мен айттым, бактылуу болсо экен, жаш экен деп, чында бардым да. Будай бир багын таап кетсе экен, аябай жаш турбайбы десем, айтат. Батырдын аялы эми башка бирөө Батырдай көрүнбөйт го дейт. Мына, сурагыла. Балким булар деле арман кылып жүргөндүр, күйөөмдүн тиричилиги оор деп. Күйөөлөрү кызмат кылып атат, аларга кызмат кылган булардын собу такыр башкача, мына эжелердин карындаштары. Силерге чоң рахмат. Мекенди коргойт десе эле биз жокейлер түшүнөбүз, жок. Мекенди коргондордун жанына дем берген, күч берген, караан болгон, үйүнө береке болгон жеңелерге, карындаштарга рахмат. Булардын собу, булардын даражасы такыр башкача. Ошон үчүн мен Тажикстан менен болгон окуяда бирдекени түшүндүм. Батыр бул бир эле жоокер эмес экен. Жоокер жараат алганда бар жардам берген дарыгерлердин иши аябай оор. Аркасынан жүрүп тамак аш менен камсыз кылган ошолордун иши аябай оор экен. Силер бул жакта жашап иштеп атасыңар, мына шартты түзүп берген, актап түздөп берген, булардын баарын чөптөрүн терип берген, аларга да чоң рахмат. Жолуңар ачык болсун, берекелерим. Батырларым, шумкарларым. Силерди көрүп ушунчалык сыймыктандым. Биздикинде армия дүйнөдө жок. Болгондо бизде техника гана жок. Эгерде Американыкындай техника болсо, аз армиябыз менен дүйнөдөгү биринчиге чыгат элек. Биздин балдардай дух дүйнөдө жок. Ишенип койгула буга. Бир нерсе бар экен. Кээде ошол духту бирибизге колдонот экенбиз, башка жака колдонбойт экенбиз. Чечендер башка жака колдонот. Ушул духту бардыгыбыз бизге кас санагандарга бура турган болсок, бизге эч ким батынбайт. Эгер баштар, жүрөктөр биригип турса, өлкөнүн сүрү болот, сыры болот. Жигиттер ынтымак болсо, эч ким батынбайт. Кеп санда эмес, кеп ынтымакта. Ынтымак болсо жаратканда жардамы келет. Ынтымак болсо жараткан күч да берет. Ынтымак болсо башкалар батына албайт. Ошон үчүн бир сөз бар го. 100 адамды бир адам кубалап келатыптыр. Бир эле адам кубалап келатат. Алдынан бирөө чыгып сурайт экен: "Силер 100 экенсиңер, бул бирөө экен. Токтоп туруп төпөштөп койбойсуңар" десе, биз каяктан билебиз ким бизди кубалап келатканын деп койот. Ынтымак болбосоңор ошондой болосуңар. Ошон үчүн согушта душманга мылтык мелеген башка, бирок аркаңдагыга ишенсең, эң сонун ошо. Прикрой меня деп туруп баштайт го. Мен дайыма тилек кылам. Биздин жигиттер ушундай эле семинарларда көрүнсө экен, парадтардан өтсө экен, согуш болбой эле койсо экен. Азыр эки мамлекет согушуп атат. Мен аябай армандамын. Тилек кылып атам, Кудай ошол согушту токтотуп берчи деп. Анткени ал жакта да апа ыйлап атат, бул жакта да апа ыйлап атат. Сурагыла, баланы төрөш кандай кыйын. Чоңойтуш андан кыйын, эмизиш мындай кыйын. Азыр апаңар силерди жүрөгүнө сактап отурат. Буга чейин колунда көтөргөн, жонунда көтөргөн, боорунда көтөргөн. Азыр жүрөгүндө. Сен үчүн тилек кылып атат, сен үчүн бата кылып атат. Эми элестетип көр, тияктагы согушта араңдан зорго чоңойткон баласы, өстүргөн баласы менет кылып, бирөөнүн жаңылган огу келип өлтүрүп кетип атса, апа ыйлабай ким ыйлайт? Апачалык эч ким ыйлабайт. Мен далай жолу бала кезде ооруганда апам айтат болчу: "Балам, садаган кетейин, ушул ооруң мага өтүп кетсе экен" деп. Мен ата болдум, кыздарым айта элекмин ошол сөздү. Сенин ордуңа мен эле ооруйнчу деп. Апанын мээрин башкача болот. Бирок ошол апаларды коргоп келип атасыңар бул жака, аталарды коргоп келип атасыңар. Бул мекен жөн эле келген жок. Ушул мекен үчүн канча адамдын каны төгүлгөн. Ушул тегеректен чыккан Курманбек Батырдын таржымалын окуп көргүлө. Тайлак Батырдын таржымалын окуп көргүлө. Жусуп Баласагын, Жусуп Абдрахманов, Чолпонбай Төлөбердиев, Дүйшөнкул Шопоков, Дайыр Асанов. Булардын бардыгы бизге өрнөктөр. Мен силерге ишенем. Кудай кааласа, барыңар тарыхта каласыңар. Бул жерден баргандан кийинки бизнесиңер да башкача болот, саясатыңар да башкача болот. Мамлекет кызматка барсаңар, анын дагы берекеси башкача болот. Жараткан узун өмүр берсин, анан берекелүү өмүр берсин. Дүйшөнкул атабыз бир 30га жетпей өлсө керек. Чолпонбай атабыз 30га жетпей өлсө керек. Кээ бирлери 100ден ашып өлүп атат. Аларды билген эч ким жок, бирок Дүйшөнкул ата дүйнөдө тарыхта калып атпайбы? Чолпонбай тарыхта калып атат. Пушкин 37-синде өлүптүр. Лермонтов 27-синде өлүптүр. Алыкул Осмонов 35 жашында өлүптүр. Бирок алардын баардыгы тарыхта калды. Эмнеге? Өмүрүндө береке болду.
Силердин өмүрүңөр узун дагы болсун, берекелүү дагы болсун. Бул жерден башкача болуп кеткиле. Силер барганда силер досторуңар карайт. Силерди апаңар, атаңар карайт, туугандарыңар карайт. Армияга кетти эле кандай болуп келди экен деп. Чыркты көрүп туруп сөгүнүп барсаңар, элди бузуп коесуңар. Сөгүнбөгүлө. Мен бир аскер адамды айттым эле. Эч качан сөкпөш керек десем, сөкпөй кантип башкарасың деп айтты эле. Ошол аскер адамы дагы деле иштейт, дагы деле военный. Бир жолу келип айтты, сиз абдан туура айткан экенсиз. Мен ошондон баштап сөккөнү токтоттум деп. Финляндиянын армиясында сөгүнүү токтогон. Ошондон сүйүрмө пайда болот. Сен сөгүнгөндө муну сөкпөйсүң, атасын сөгүп атпайсың, апаңды сөгүп атпайсың. Сөгүнгөндө эле энеңден баштайбыз. Энеден эмне күнөө? Мен энени айтып бердим го. Ким энеңди десе, ошол сөз менен кош энеге болгон сүйүрмө жүрөктөн чыгып кетет экен. Бирок бир нерсени айтып коеюн. Бейиш энелердин таманы астында. Сөксөң, мурдуңду урайын деп сөк. Кулагың, тукумуң өскүр деп сөккөн кыргыз. А сен энеңди бул башка тилден котор болгон эле сөз, бул биздин сөз эмес. Бирок энеге сүйүрмат башкача болсун. Анан дагы бирдекени айтайынбы? Тилек кылгыла. Бул жакта жүргөн дубаңар тилегиңер аябай күчтүү болот. Айттым го, мусафирдин тилеги деп. Силер мекен чегинде турасыңар, кызматтасыңар, анан дуа да кылгыла. Бир эле өзүңөргө эмес, айылдагы тууган тушкага, айлап алаштарга, ооргандарга, жетим жестелерге, муктаждарга, кары картаңдарга баарына дуа кылгыла. Карыздан кутула албай жүргөндөргө дуа кылгыла. Саясатчыларга тилек кылгыла. Кудай ошолорго нысап бер, адаштырба, өзүмчүл кылба, жегич кылба, таза кыл деп. Кечээ бир айтып атат. Бала кезинде дейт, атам Манас эпосун окуп бере берет эле дейт. Мен айттым дейт, эмнеге окуп берип атасыз десем, балам, Манас айкөл, Манас адилеттүү, Манас чынчыл, Манас таза. Таза болсоң Манастай болосуң, адилеттүү болсоң Манастай болосуң, айкөл болсоң Манастай болосуң, бирок зулумдук кылсаң абыкей көбөш болуп каласың деп айткан экен. Ошон үчүн Манас атанын 40 чоросундай болгула. 40 чоросу жөн эле чоролор болгон эмес, жаа атып, кылыч чапкан, найза сайган, калкан кармаган жок. Алардын ар бири 40 тармактан кыйын болгон экен. Бирөө стратег болгон, мисалы Кыргылчал деген өзү интриган болгон, бирөө стратег болгон. Жетимиш түрдүү тил билген ким болчу? Ким эле? Манасты окуп койгула. Ажыбай. Азыр дипломаттар бар го, бирөө испан тилин билет, бирөө Кытай тилин билет, бирөө араб тилин билет. Ошондойлор болгон. Бирөө разведчик болгон. Сыргакты билесиңер, чубакты билесиңер. Арасынан бирөөсү философ болгон. 40 тармактан кош алып жүргөн. Ошон үчүн Манас ата Манас болду. Манас ата жалгыз Манас ата боло албайт болчу. Силерден ынтымак болгула. Бүгүн командирге сый көрсөтсөң, сен да сый көрөсүң. Мен бир окуяны айтып, жок, эки окуяны айтып ошо менен бүтүрөйүн. Биринчиси. Бирөө жарымды жакшы көрүп бияка келсеңер, өтө эле ойлоно бербегиле. Кокус турмушка чыгып кетсе кыжылат болбогула. Азыр мага наразы болгондор кийин ыраазы болосуңар. Классташтар, курсташтар, азыркы сүйгөндөр вероятность көбүрөөк силерге жеңе болот. Азыр силер мекенди ойлогула. Ошон үчүн айтпадымбы, биринчи билим, а сүйүү кийин деп. Первым делом самолёты, а девушки потом дегендер бар го. Албетте жакшы, кат жазышкан заман өтүп кетти. Азыр эми WhatsApp деген балекет бар. Баягы сезим, баягы романтика жок. Кат жазышып калдыңызбы? Кол менен. Армияга баргандар кат келет эле, айланайын түкүчөдөн кат келип деп, бүт коштолор топтолуп окуп, негедир каттар ушундай баштат эле. Алыскы Новосибирскинин суук күндөрүнөн Атыр жытты Алатоого салам деп башталат эле. Аба ырайы кандай, түкүнчө жеңем кандай, түкүнчө абам кандай деп келип анан менде баары жакшы деп бүтүрөт эле. Ал мезгилде армиядагы проблеманы айткан эмес, анткени биздин жигиттер чыныгы жигит болгон. Экинчиден айта турган болсоң, ал мезгилде цензура болгон. Каттарды бүт текшерген. Ал кат жеткен эмес, а сен сазайыңды берген. Бирок адамдар кат күткөн, кат жөнөткөн, ал жактагылар өзгөчө классташ кыздар менен каттар өзүнчө эле бир чыгармада. Ачылбаган кат деген чыгарма бар, Мидин Алыбаев окуп койсоңор. Бир армандуу чыгармада катты жөнөтөт, бирок кат келет. Өзүнүн каты өзүнө келет. Анткени тиякта өтүп кеткен болот. Ачылбаган кат деген ошол. Силердин катыңар ачылып турсун, бир көңүл үчүн деле жазып койгулачы кээде мындай кол менен баары жакшы деп. Анан кээде сүрөттөр менен ант берип аткан, мылтык кармап турган, ракетанын жанында турган, танканын жанында турган, бир грузин менен түшкөн, бир орус менен түшкөн сүрөттөрдү көрүп алып өзүнчө бүт айылга чыгат элек го. Азыр эми селфиден кийин мунун деле кадыры кетип калды. Райондун центринде сүрөткө түшөт элек. 3 күндөн кийин чыгат, 3 күн өтпөйт эле. Кандай түшүп калдым экен, эмне болду экен, барып алып, ошо күнү эртең менен биринчи автобус менен центрге келип туруп анан алат элек. Эң армандууну айтып берейинби? 3 күндөн келсең, сүрөтүң күйүп кетиптир, кайра түшү дегенде жаман болот эле. Деле тосуп болбойт.
Мурда Ошто окусаң, Карагулжага барсаң, адамдар айыл боюнча тосулат эле. Кезек менен чакырат болчу. Түгүнчөнүн студент баласы келиптир деп. Азыр барып көргүлөчү, көрөсүңөр бир жылдан кийин. Буяка келип кеткениңерди билбегендер деле чыгат. Каякта жүрөсүң, чөдө көрүнбөй калдың го деп. Канча десе бир 2 жумадай көрүнгөн жоксуң деп айтат. Ишенбесең мага кел. Мен Японияда 2 жыл окуп келдим. Аламидин бирде айтып элем. Ана мечитиме барып атпайбы 2 жылдан кийин. Келип барып, элдин баары келип учурашат экен десем. Кандайсың, жакшысың да? Кандай, жакшы. Өзүм учурашсам деле кандай колун учун берет. Анан ушу бир жака барып кел десем, каяка бардың? Японияга десем, ошо мындай 1 айдай болгон жоксуң деп коет. Сен менен эч кимдин иши жок. А сен жүрөсүң, мен адамдар жаман ойлоп атат. Сен менен адам иши жок. Өлүп калсаң деле билбейт, чын айтайын. Бирок Японияда жүргөндө бир себептер менен 1 жумадай, 2 жумадай бир жака чыгып келдим эле, мечитке барсам, brother, we miss you. Where you are? Деген суроолордо бүт эле арабы деле ошол, малайзиялыгы деле ошол, япону деле ошол. Кайсыл жерде имандаштар аз болсо биринин кадырын билбейт экен. Бизде бир мечитке канча жолу барасың, бирине бири салам бербегендер толтура. Ошон үчүн бул жактан салам айтканды үйрөнүп баргыла, адепти үйрөнүп баргыла, түкүрбөгөндө какырбаганды үйрөнүп баргыла, сабырды үйрөнүп баргыла, ынтымакка чакырганды үйрөнүп баргыла. Биринчиси ошол. Ушак айтпаш керек. Жеңелер өзгөчө бирөөнү жамандагыңыздар келгенде бир сөз үйрөтүп коеюнбу? Мындай аял киши айткысы келе берет да, мындай бирөөнү жамандагысы келсе күйөөсүн күдөт, ошого бир жамандап коюш керек эле депчи. Ичиндегисин чаргысы келе берет да. Ишенбесеңер, кийин үйлөнгөндө көрөсүңөр го, түндөсү бир жаңылыгым бар. Эртең айтам деп уктап көрсү, уктатпайт. Эркек чыдашым көне, эркек саат 9бу, 9га чейин чыдайт, аял киши андай эмес. Ойготот, башка кылат. Унчукпай койсоң, эмне жашырып атасың? Ушинтиңби, шашпа деп согуш баштайт. Аял киши андай болот. Анан бирөөнү жамандагысы келсе да, тарынып калса да, күйөөсү келер менен акмак экен, эшек экен, вообще неме экен, байгында да мынткен дегиси келет. Бирок бирдеке айтайынбы, силер азыр жамандаган менен акыретке барганда ошол күнөөңөр өзүңөргө душман болот экен. Анын күнөөсүн алып өзүңдүн соогуңду берет экенсиң. Ошон үчүн тилиң кычканда эмне деген сөздү ачык керек айтып берейин, Максат ажыга үйрөттү мага. Кудай нысап берсин, ушуну үйрөнүп алгыла. Кудай нысап берсин. Хидаят берсин, иман берсин. Ошо тилиң кычып барса эле Кудай иман берсин. Бирөө жамандап атса да иман берсин. Ошондо сен соучастник болбойсуң. Бириң жөнүндө бириң да жаман айтпагыла. Жакшы дей бер, жаман да жакшы болуп кетет. Сөзү анан өзү болот деген сөз бар. Экинчиси, бир Туркияда болгон окуя бул. Взводдун начальнигиби, командириби, полктукубу мен билбейм. Же батальондукубу. Командир экен. Бир күнү кат келет. Жалгыз уул экен. Балам дейт. Атаң өтүп кетти деген кат келет. Ыйлап, атаң өтүп кеткени жаман да. Бирок дейт, балам эми кел дейт. Келип, атаңдын чарбасы бар, малы бар, дүйнөсү, жери бар, сен кара дейт. Баргысы келбейт, анткени мекенди коргон адам да. Бирок экинчи жолу кат келгенде апам жалгыз таштабайын, барайын деп туруп, генералга арыз менен кайрылат. Генерал айтат: "Балам, сен жакшы командир элең, кетпей эле койбойсуңбу?" дейт. Балам, сен жакшы командир элең, кетпей эле койбойсуңбу десе, "Жок, апам чакырып атат, барайын" дейт. Ойлонуп көрдү, убакыт берет. Ойлонуп көрүп туруп дагы барып айтат: "Мен кетейин. Мейли анда ийгилик кылайм" деп, акчаны берип, белекти берип, батаны берип жөнөтөт. Арадан бир топ өткөндөн кийин ошол адам бутуна турат, байлыгы да көбөйөт. Бирок ушунчалык бактысыз боло баштайт. Күн сайын ыйламай өтөт. Болбосо армиядан кутулду, келди, атасынын дүйнөсү калды, байлык, бепил турмуш. Күн сайын ыйлай берет. Эч кимге сырын айтпайт. Анан акыры бир аалым айтчы мага дегенде, айтайынбы деп туруп айтып берет экен да. Түшүмдө дейт, пайгамбар алейхиссалам кирди дейт түшүмө. Мен кызмат кылган, бул жерде эмне болот бул? Часть. Полкпу же бригада. Мен кызмат кылган бригадага пайгамбар алейхиссалам келиптир дейт, текшерип. Бүт бригаданын ичинде эмнелер бар? Взводдор бар, отрядтар, взводдор дагы? Группалар. Бардыгын дейт, взводдорунун командирлери турат дейт. Бардыгы тизилип турат дейт. Азаматсың деп келатат дейт. Азаматкасыңар ушундай дайыма даяр болгула деп. Мен башкарган командир болгон взвод дейт, баш аламан дейт. Булар эмнеге баш аламан деп генералдан сураса дейт, командир кетип калган деп айтты дейт. Эмнеге кетип калган десе, тура эле түшүндүм. Атасы өтүп кетиптир, ошонун чарбасын караш керек экен, ошон үчүн кетип калган.
Ошондо пайгамбар алейхисалам бул армияны таштап кетиптир, жакшы иш болбоптур. Ал армияны таштаса мен аны таштадым деген экен. Ошол түшүнө киргенден кийин мен ыйлабай ким ыйлайт дейт. Мен пайгамбар алейхисалам таштап кетти дейт. Бу дүйнөм акыретим болбой калды окшойт. Ошон үчүн күндүр түндүр ыйлап атам деген экен. Көрдүңөрбү силердин ишиңер канчалык кымбат иш. Мына командирлердин даражасы канчалык. Сыйлагыла, урматтагыла, бир сөзүн эки кылбагыла. Анча мынча тил өтүп калса силер тилиң карабагыла, жүрөгүң калагыла, дилиң карагыла. Атаң менен апаң деле урушкан, бирок апаң менен атаңдын тили ачуулугу менен жүрөгү татуу болуп атпайбы? Булар деле ошол. Бир жыл ичинде командир эле эмес, силердин ден соолугуңарга жооп берет, өмүрүңөргө жооп берет, силердин маанайыңарга жооп берет, атаңар менен апаңар сыяктуу. Батасын алгыла, силер да бата аласыңар. Булардын даражасын жайына койгула, силердин да даражаңар көтөрүлөт. Ушулардын батасын алып кеткеле, жолуңар ачык болот, ишенип койгула ошого. Кудайым колдосун, мен силер менен сыймыктанам. Кыргыздын батырлары, арстандары, шумкарлары. Кыргызстан бул Азиянын арстаны, а Кыргызстандын арстаны силерсиңер. Кем болбогула. Чоң рахмат.